Региондорду өнүктүрүү үчүн, Асылбек Мойдунович, эмне кылыш керек? Кыска мөөнөт, 3 ай калды. Губернаторлорду, өкмөттүн ыйгарым өкүлү, ушуларды, жети областтын баардыгын, акимдерди, 44 районуна, төртөө шаардык болсо, 40 район, баардыгын жоюш керек. 30 жылдан бери бир булар бизге бир мамлекетти алдыга жылдыргандын ордуна, тескерисинче, артка тартып келе жатышат, элди артка тартып келе жатышат. Бир эки мисалдарды айтайын. Булар эмне кылышат? Баардыгынын чөнтөгүндө кайчысы бар, лента кыркат. Бир объект ачылса, мамлекет бир объект ачса, курса же бир ишкерлер, лента кыркышат, чоңдорду тосуп узатышат, бийликтин саясатын жүргүзүшөт, шайлоодо элге каршы иштешет, бюджетке зыян келтирет. Анан булардын эң негизгиси, өкмөткө каршы булар представление беришет. Ар бир өзүнүн районунда же областында булардын представлениясыз ишке алып же иштен ала албайт өкмөттүн министрликтери. Буларды баардыгын жоюш керек. Жети ыйгарым өкүлү менен 44, 40 райондун 50 адамга 1500 адам иш кылат. Эч кандай, эч бир эчтеке чечпейт, бюджети жок же саясат деле жасайт, болду, бир кадр маселе. Буларды эмне кылабыз? Буларды кармап, ушул күнгө чейин бюджетибиз эки тепкичтүү болсо, ушуга соответствие келтириш үчүн буларды жоюш керек тез аранын ичинде. 30 жылдан бери бизге булар майнап берген жок. Акимдер менен губернаторлор жатып ичерлер. Булар элге каршы. Дайым барсаң, приемныйында эл очередь бир. Алар кабыл алып, бир маселесин чечпейт, чече албайт да. Себеп деген, чече турган эч кандай рычагы жок, колунда эчтеке жок.